Мурдалган балдар. Чыгарманы жазган Бердикожо Биназаров. Окуган жана аудиолоштурган Адилет Чубаков. Жетинчи аудиобап. Баланын санасын көп жыл тарткан Бекмурза менен Сайныпаны эми баштагыдан чоң сана курчап, түнү уйкулары качып, күндүз жол карагандары адатка айланды. Негизи жашоонун шарданында аялдар сабырдуулукту көбүрөөк кармашабы, Саныпага караганда Бекмурзанын чыдамы кетип, сабыры түгөнүп калды. Бактыбайдын дайынын уккандан бери тукум улоочум табылды, эми көзүн көрсөм арманым жок деп, ичинен уулунун аман эсен келишин мен кайталап тиленди. Бир жерге олтура албай, уулу келгенде садага чабуу үчүн улагын камдап, ал турсун маалынан бери дайындап, чоң той бере тургансып даярданып алды. Кемпири канчалык кагып урушса дагы болгон жок. Бул күнү таңерте өзүн карамына албай атын токуп минип, сопуга жолугуп келүү үчүн ат бастырып чыкты. Саныпа жакшы эле айтты, барба деп. Ага болчу беле, шашма мүнөзү бар Бекмурза. Ат менен 2 сааттык жолго чыккан Бекмурза сопуга эмне максат менен кеткенин кемпири түшүнгөн да жок. Жалган шашкеде сопу маңдай кыкырда отурганда Бекмурза келип аттан түштү. Сопу анын келерин алдын ала эле билген. Жашыл тулаңда көк асманды карап, быйыл кандай жыл болот ичинен аба ырайынын боло турганына терең берилип, ай саноо менен алек. Ат тең, ушул учурда эч ким тоскоол болбосо гана. Илгери кары кишилер кыштын кандай болорун алдын ала билип, элге кабар беришчү. Кыш катуу болот, отун сууну кенен камдагыла деп. Адам жаратылыштын тилин түшүнүүгө чейин карайлап ага баш ийет. Ал эми түшүнгөндөн кийин жаратылыш адамга баш ийет. Баамчыл адамдар жаратылыштын кандай болорун алдын ала билип, кам көрүп келген. Бул өнөр сопуда дагы бар эле. Ошол себептен ичинен күндүн өйдө көтөрүлгөнүнө, тээ батыш жактагы ала булуттун жылганынан бери баам салып карап олтурганда, оюн бузуп шашма Бекмурза жанына келип калды. «Салам алейкум!» деп оозунуп салам берген сакалдуу кишинин саламын алек алган сопу, бир саамга үнсүз отуруп, сөз күткөн карыяны карабай туруп, «Сиз мага уар болуп бекер келипсиз. Уулуңуз буйруса жакын арада келип калат. Келгенде дагы астына ат салбаган күлүк ат минип келет. Бирок сиз ал күлүк аттын күлүктүгүнө кызыкпай, малга айырбаштап жибериңиз. Болбосо аттын азабын тартып каласыз. Дегеним күлүк аттын артынан куугун келиши толук ыктымал. Ал күлүк ат алдына ат салбаган чыгаан күлүк. Ээси катуу издөө салдырат. Эгер тилди алсаңыз, тынай уруусунун мыкты чыкма балдарына бериңиз. Алар келген калмактарды кайра келгис кылып кубалап жиберишет. Болбосо уулуңузга да сизге да тынчтык беришпейт». Бул сөздү укканда Бекмурза, «Сопу балам, деги сага кеңеш менен эч иш кылбай калайын. Балам күлүк ат минип келеби же жөө келеби, деги мен анын жүзүн көрөмбү? Мен ойго салган ушул маселе». Сопу бери бурулуп, «Эгер сиз азыр кайра изиңизге эрте тартсаңыз, уулуңузду үйүңүздөн күтүп аласыз. Шашпасаңыз, анда уулуңуз үйгө келип жай алгандан кийин көрөсүз». Бекмурза кабагы салыңкы, «Сопу, деги сен чын айтасыңбы? Уулумдун келишин сен кантип билдиң?» Бул айтылган сөзгө жооп бергенге шашылган жок. Бир топко үнсүз олтуруп, «Сиз менин уулуңуз келерин кантип билгениме кызыкпай, азыр аны күтүп алганга аракет кылыңыз. Кантип келерин билгенимди сизге түшүндүрүп айтканга көп убакыт керек. Сиз аны кийин түшүнүп, кийин билесиз. Менин сырымды азыр эмес, убакыт өткөндө билип, учуру келгенде сезесиз. Азыр убакытка уттурбай эрте жолго чыгыңыз. Баса, менин айткандарымды эстен чыгарбасаңыз». Бекмурза карыя эмне деп сөз айтышты билбей, делдиреп туруп калды да, сопунун көз карашынан бир нерсени түшүнө калып, атына минип кайра үйүн көздөй шашып жөнөдү. Жолду карата бир ишенип, бир ишенбей, сопунун айткан сөздөрүнө өзүнчө анализ жүргүзүп, таң калганы күч алып, атын теминип алды. Келгенине болгону бир айга чукул убакыт боло элек сопуну издебеген киши жок. Катынгалаштан баштап эл бийлеген бийлерден бери ар нерсени сурап келген кишиден колу бошой элек. Антке менен элге кадыры сиңгени кабагын көтөрсө, ичинен бушайман болгону, колукталып балалуу болбосо, мите курттай ичинен жегенин ойлогусу да келбейт. Атасы менен апасынын дагы шагын сындырып катуу айтып алганына өкүнүп, ойлогон ою бузулуп, эстеп жаткан ай саноосу дагы оңунан чыкпай калды. Анткени таң эрте көргөн түшүнөн эле билген Бекмурзанын келерин. Бирок минтип катуу ойго алаксып, ай санап олтурганда келерин билгенде алыс барып ишин кылмак эле.
Бекер айтылбайт. Адам сүйлөп жатканда жана иш кылып жатканда тоскоол болгондо ой жоголуп, сөз бузулат. Же ишке болгон көңүлдүн кайтып кетиши күтүлөт деп. Ар тараптуу ойлордун кучагынан чыга албаган сопу олтурган ордунан туруп, ылдыйлап баскан кезде ак боз ат минген киши эшиктин алдына келип аттан түштү. Ал кишини көрүп эле сопу анын жөн келбегенин билип, кадамын ылдамдатты. Бул киши атайын алыстан ат артып кирген Черик уруусунан чыккан сынчы Матай эле. Бул киши дагы жөн киши эмес, алдыны көрүп билген олуя, айтканы айткандай чыккан сынчы, топко чыгып сүйлөп жүргөн Чериктин жакшысы. Сопунун дайынын угуп, алыстан атайын ат бастырып чыккан. Ырчы ырчыга жакын, сынчы сынчыга жакын болот демекчи, келген жөнүн дароо айта койгон жок. Кадырлуу киши кайда болбосун, кадырлуулугун кылат. Билинбеген менен Матай алыс жакынга таанылып калган аты чыккан инсан. Эшиктин алдында ат чаптыгын ирээттеп олтурган Эсет Матайды көргөндө отурган ордунан тура калып салам берди. Анткени Матайды жакшы таанып, жакындан тааныштыгы бар. Экөө учурашып, ал жайды сурашкан соң үйдү көздөй басышты. Ушул убакта сопу жакын келип калды. Матай жылдызы жанган баланын саламын алып алып, дароо эле билди. Өзү издеп келген бала ушул экенин. Бирок эч сыр бербегенге аракет кылды. Балыкчы балыкчыны алыстан тааныйт дегендей, ички туюу сезими күчтүү сопу дагы сыр бербегенге аракет кылып, сыртка калып калды. Сыртта калып калды. Эгер чакырса, кирейин деген ойдо. Матай бир чыныдан чай ичилгенден соң кеп учугун козгоду. Эсет, бешик боң бек болсун. Уулун келгенин угуп, учурашып кетейин деп кайрылдым. Жакшы иш болгон тура. Эсет башын ийкеп, рахмат дегенди ушинтип билгизди да. Болу калмактардын жоругу курусун. Балам уурдалганы эки баланын дайыны чыкты. Бир баланы мен өзүм таап келдим эле. Уулумду издеп барып. Эми дагы бир баланы алып келгени кетишкен. Алардын келчү убагы деле болуп калды. Сөз ушуну менен уланып, сопуну чакырып алышты. Матай дагы бир сыйра сынай карап, ичинен катуу өкүнүп алды. Анткени сопунун калмактардан көргөн кордугун дароо байкап, сопу сынына толуп, кетеринде Эсетке айтты. Балаң бир мүчөсүнөн кем болуп калыптыр. Бирок уулуңдун элге тие турган кызматы али алды да, көп жашайт. Сенин атыңды чыгарган чыгаан уул болот. Бир гана сенден өтүнүч, балаңды үйлөн деп кыйнаба. Бир кем дүйнө деген ушул, перзентүнүн укпаганы. Эсет ушул сөздү укканда, уулунун айткан сөзүн эстеп, калмак жеринен кордолуп келгенин айттырбай билип, башын ийкеп гана жөн болду. Бул кезде сопу коюнунан түшпөгөн китеп менен алек болуп, китепке өңүлүп, үйдөн окчун жерде олтурган. Эртеси таң эрте атын тердетип, Бек мырза өзү келди да, эч сөзгө келбей сопуну кучактап бетинен өөп. Сопу, сага миң мертебе рахмат. Уулумдун табылышына, жана анын келишине сенин эмгегиң чоң. Жүр азыр үйгө. Балам арнап сойгон малга бата кылып, тойго катышып, бир ат минип кет. Балам сени күтүп жатат, деди энтиге сүйлөп. Сопу мыйыгынан күлүп, аксакал эмне өзүңүз келдиңиз? Балдар деле жиберип жибербейт билеңиз, уары болбой. Бек мырза калдаңдап, атайын өзүм келдим. Сенин колуң бошобой калабы деп, ансыз деле келген элдин берген суроосуна жооп берип, талабын аткарып колуң бошобойт. Уулум сени келгенде эле сурап, сени көргөнгө куштар болуп жатат. Сопу бүгүнкү иши да каларына ичинен өкүнүп, айласы жок макул болду. Бек мырза үйүнө кирери менен эле аялына кайрылды. Саныйпа, болду эле бол, азыр уулум келет, тасмалыңды даярда, деди. Саныйпа абышкасынын шашмалыгын жакшы билген үчүн эч кебелип койбой, энтикпей жай олтуруп түшүндүрүп айтчы деги. Сага ким айтты уулубуздун келерин? Бек мырза калдастап, эки жагын элеңдеп карап алып, кемпир, сен эмне талтайып отурасың? Азыр жоготкон уулубуз келет деп, мен сага дагы айтам. Сопу мага айтты, сопу баарын билет. Саныйпа оозун чоюп, ошол жаш баланын айткан сөзүнө дагы ишенесиңби? Сени башты чакпай кетсин деп атайын жөнөтүп жиберди да, кантип эле үйүндө жатып алып билип койду биздин баланын келерин. Айдеги өзүң эле ой жүгүртүп көрчү, эмне ал бала ушундай эле кыйын көз ачык болуп кетиптирби? Абышка карыганда жакшы карышчы, жаш баланын сөзүн айтпай. Кыйын экенсиң, анда тиги сары жонго чейин жолун тосуп барып кел. Бек мырза чыйпылыктап жиберди. Кемпир, сен сопуга жаман сөздү тийгизбе, ал деген биздин баланын табылышына себеп болду. Барсам ачык эле айтты, тез үйүңүзгө барып уулуңузду тосуп алыңыз деп. Баягы улакты таап коюш керек садага чапканга. Кой, мен сыртка чыгайынчы,
Sen menen akыйнага айтышпай. Сөз ушул жерге келгенде, сырттан иттин үргөнү угулуп калды. Бирөөлөр келди деген белгини берип, Бекмурза сыртка чыгып эле болгон үнү менен кыйкырып жиберди. Оолум, келдиң бе? Бул сөздү укканда Саныйпа сыртка кантип атып чыкты, аны өзү дагы билбей калды. Абышкасы менен бойго жеткен бала кучакташып турган экен. Нар жакта баланы таап келгени кеткен эки жигит жалдырама тийгенсип, эки аттан түшпөй карап турушуптур. Эми гана Саныйпа уулунун табылганына, жана анын келгенине толук ишенип, кадамын алдыга таштап, баа деп бакырып эле Абышкасы менен уулуна бой таштады. Эх, ушул көрүнүштү жазганга сөз жетпейт го черкен. Качан гана элдер жыйылып келип, үчөйүн ажыратышканга чейин эч сөзгө келбей, бири-биринен колдорун алышкан жок. Саныйпа эч ак тилден калган. Ылайыктуу бир оз сөз оозуна келбей, болгон күчүн ыйдан чыгарып, уулун уурдатып ыйлаганда кандай ыйласа, азыр дагы ошондой ыйлап жатты. Андан дагы күмөнсүнүп, бетиндеги тырыкка көз салганга үлгүрдү. Баягы колун тээп жиберип, бетинде калган тырык күнү бүгүнкүдөй экен. Эгер ал тырык болбогондо уулун тааныбай деле калмак белегин билет. Бир кездеги уурдаткан баласынын жыты али күнчө денесинен кетпегенин энелик сезим менен сезип, ошол уулунун мурунга тааныш жытына мас болуп турганда келген элдер араң ажыратышты. Саныйпа калдаңдап барып, үйдөн бир идишке суу алып чыгып, баласынын башынан айлантып, алыс алып барып төктү. Ал эми Бекмурза бир баланы улакка чаптырды. Качан гана жайланышып олтурушканда гана уулунун тили бурулуп калганын угушуп, ичтери муздай түштү. Анткен менен көптөн күткөн тилектери кабыл болуп, уулунун көзүн көргөндөрүнө ыраазы болуп турушту. Аңгыча улак келип садага чабылды. Ызычуу көбөйүп, учурашып келген элдердин караны көбөйдү. Сопу айткандай, Бекмурзага уулунун минип келген аты көзүнө бир башкача көрүнүп, күлүк экени даана байкалып турду. Ушул жерден сопунун билермандыгына, алдыны көрө билгенине, айтканы так келгенине ичинен ыраазы болуп, таң калып, анын касиетине баа берди. Айткан сөзү айткандай келип жатса, кантип таң калбайт. Кеч кирип эл аягы суюлуп калганда Саныйпа: «Явышка, сен айткандай тиги Эсеттин уулу сопу чын эле ол уя болуп кеткенби деп калдым. Ал айткандай эле уулубуз келип калды го». Бекмурза кабагын чытып: «Сен качан тилди алчу элең? Сопуга жаман сөз эмес, жаман ой ойлогонго болбойт. Анын айтып берүүчү койнуна салып жүргөн китеби бар. Кичине китебин карап алып эле көп нерсени билип коет экен. Биз эмес эл бийлеген бийлер дагы кеңеш сурап барып жатпайбы? Ал бала жөн бала болсо, мынчалык аз убакытта козгалынбайт болчу». Саныйпа эми гана эсине келгенсеп: «Анда эртең өзүң барып, ал баланы малга бата тилегенге алып кел, ат мингиз. Карачы, балам ушунча жыл азапты гана көргөн экен. Деле үстү жаңырып кийим кийбептир дагы. Курсагы тоё тамак жебегени көрүнүп эле турбайбы? Калмактардын боору ташпы деп калдым. Жок дегенде ушунча жыл малай кылган соң, эмгегин баалап бир жолу кийим алып берип коюшса деле болот го». Бакыбай аз болсо дагы кыргыз тилине түшүнүп, кээ бир сөздөрдү билип калган. Апасы менен атасынын ар бир айткан сөздөрүн ынта коюп кулак төшөп түшүнүп турду. Бирок сөзгө аралаша алган жок. Балам келип калса деп кийим алып коюшкан. Жаңы кийим кийгенге жөн эле чечекейи чеч болуп сүйүнүп, кубанычтан көзү жайнап турду. Аңгыча эле сырттан уңулдаган үн чыгып, Бекмурзанын жакын жерге турмушка чыккан кызы кирип келип, эч сөзгө келбей эле уялашым деп эле Бактыбайды кучактап калды. Бактыбай дароо тааныды эжесин, кантип унутат? Эң кичүү эжеси. Удалаш болгон үчүн ушул эжесине абдан жакын болучу. Экөө бир күндө бир канча урушуп, канча жолу табышчу эле. Ойнусу дагы бирге ойноп, оюнга тойбой турган кездеринде калмактар экөөнү бөлүп салышпады беле. Кантсе дагы кыз эмеспи? Бир туугандык сезими жөн эле көзүнөн жашы куюлтуп, ар чыганга ээ бербей турду. Укканда эле эч кимге ээ бербей мамыда байланып турган атты минип мында жөнөгөн. Чынында Бактыбай уурдалып кеткени ушул эжеси абдан катуу күйүткүп аткан. Турмушка чыккан күндө деле инисинин жүзүн бир көрсөм деген тилекти тилеп келгени чын эле. Инисинин келгенин укканда калдастап, ал турсун эмчектеги баласына карабай жолго чыкканы туугандык сезимдин улуулугунан белги берип турду. Бул эми кыз баланын боорукерлигин айгинелеп турбайбы? Бактыбай дагы шолоктоп ыйлап, эжесин тирүү көрүп турганына ишене албай күчүн көз жашынан чыгарды. Эми дагы эки эжеси келе элек. Алар келсе мындай кубанычтар кайталанары белгилүү беш. Эртеси сопу келгенде алгач Саныйпа алдын тосуп чыгып: «Балам, сага өмүрүм өткөнчө ыраазымын. Сен болбосоң биз уулубузду көрбөй калат белек ким билет? Жаштык таңкы сайраган торгой болсо, карылык кечки сайраган булбул. Минтип карылык айылына баш бакканда баламдын табылышына сен себеп болдуң.
Мунуга рахмат. Сопу башын ийкеп гана тим болду да, мамыда байланып турган аттан көзүн албай, жанында катар турган карыяга кайрылды. Айттым беле уулуңуз гүлүк ат минип келет деп. Эми тиги атты көпчүлүккө көргөзбөй бага туруңуз. Эйси келет. Жакшы баада сатып жибериңиз. İçkeriden çıkan Baktıbay sopunu görgöndö hiç sözgö gelbey kuçaktap kaldı. Siz bolbosoңuz men mında gelmege meselem dep. Ooba çınında ele sopu uşul jerden bayağı kalmak çerinde görgön bala menen azır görgön balanın ayırması asma menen jerdey bolup ayırmalanıp turganına kızıktı. Adamdın görkü çüpürök dep bekar aytılbaganına uşul Baktıbaydın azırkı elesi dalil berip durdu. Sopunun daregine jaman söz aytıp algan Sanıypa özünçile bu şayman olup çattı. Menin aytkan sözlerimdü emdigiçe bilip koydu o dep. Antken avuşkası aytkan ile da sopu oğlumdun gülük at minip gelerinden beri bilip aytıp koydu. Al aytkanda ele oğlum gülük at minip gelgenin kara dep. Sanıypa avuşkasının aytkan sözüne teren bağ verip sopuğa karata oyuğun olup anın kasiyetlerine geçeten beri teren işenip kalgan. Çınındıyla bağırı al aytkanday olup çatsa kan tibişen bey koyalat. Sopu tasmal çetinen orun alıp oturganda Bekmurza, sopu, sen emi aytçı şaşpay oltırıp, menin oğlumdun özün aytkan uakta gülük at minip gelerin kant bilip koydun. Sopu aldıga gelgen dağımdan os deyip, joop bergenge şaşılbay, üydün için bir sıyra kıdırata karap alıp, Bekmurza ata, anın barın özünüzle bilgisip koybadınız ba? Adam balası içki tuyum sezim menen desepteşebilgeni oğun. Siz te alıstan gele jatkanınızda menin algaç mingen atınızga gözüm tüşkön. Ananda sizdin bardık kıymıl hareketiniz, aldı da bol oturgan okuyanı aygınelep, bol oturgan neresinden belgi verip durdu. Kıskası menin içki tuyu sezmim, bardık bolgon kıymıldan aldı da bol oturgan nerseni bilgizip durat. Sizde şaşmalık münöz gövürök kabıldansa, menin tuyu sezmim gövürök kabıldansa gerek. Bekmurza jakşile soru verip, hareket kılganı menen, sopudan özü kütköndöy, joval albadı. Kandaydır bir sırdı içine katkanday, sopu dağı açılıp süyrep bergen jok. Sınçı, oluya adamlar hiç kaçan, İçki düğünösünü açık aytıp sırtka çıkargan emes. Sopka dağı kanca kişi kızıgıp soru bergender menen açık joobal alışkan jok. Ankeni kıska jana tağ aytılgan sözdün artında emne degen söz jatkanın bile berişpedi. Uşul gündön tuğra 2 gün ötkündü. Sadık Tüşkö Mal Esettin üyünü 2 jigiti menen gelip kaldı. Anın gülük at üçün gelgenin sopu aytırbay ile bilip hiç sır berbey söz güttü. Kaçan bir sıyradan kımız içip Alcaydı suraşkan son Sadık özü geptin uçun çıkardı. Sopu, menin emine maksat menen gelgenimdi bilesin be, dep. Sopu kımızdan sıpa urtap, bilem, al tursun menin sizge ayta turgan kengeşim bar. Sadık bul sözdü kütpögön üçün sur olu karap, gözünün karakterin özgörtüp, tangalganın jaşırgan jok. Kanday kengeş, dedi. Sopu hiç şaşılbay, Sizdi bul jakka alıstan kalmaktardan gelgen gülük attın azgırga azgırıp gelgenin kantı öyle bilbey kalayın. Sadık tangalıp, ova, senin bağımdağanın çındıkka dalı gelet. Sopu karayın tartıp alıp, sizge al gülük at jakat, bası gelişse alat sizdiki bulat. Birok kalmaktarga kanday joop bere alasız. Sadıktın emi çındap şaştısı getti da, alacağın özüm bilem, ne gizgisi at, kolum atıysa oldu. Te ilgirten beri sulu kız menen gülük at sizde kolunda var, baylar menen beylerdin ençisine basılganda ile gele jatpayba. Anı koyup siz ertelep bastırınızdağı Bekmurza atağa joluğup men aytı deniz, attı sizge beret. Birok siz al attın basın içinizde orutpay jakşı verseniz, at sizdin kolunuzga tiyip kalsa, giyin çoğunbay gelirdi alıp gelerin attı görgündüle bilesiz. Eğer gümen sanasanız attı kıyın sayıp kırgedele sın atıp görseniz bulut. Kuş uçuş üçün jaralsa, Adam baktılı oluş için jaralgan. Balkim sizge tigi gülük at kadır bar belgisiz bakıt tartulap kalışı toluk mümkün. Sadık jüyelü aytılgan sözgü muyup, içinden oyuğa alaksıp turup kalganda sopu. Ertelep attı varıp görünüz. Bolbosa başka bir ölür alıp ketiş ıhtımal. Alatka kızıkkan narabdan göp. Bol sözde uqkanda Sadık şaşıp, oturgan ordunan tura kaldı. Sopu aytkanda ile Bekmurzanın şaştısı getip kalgan ele. Antkeni atka kızıkkanlar ulağım gelip karap, Basın toluk bıçalbay jatışkan buluşu. Sadık gelip körüüle attan gözün albay turup, ''Attı mağa veriniz, bir öğür jıl kaydatıp gelip alıp ketem.'' Degende Bekmurza daro makul olup, kol alışıp, attı soğudalap saldı. Antkeni buğa çeyin hiç kim mınday çoğun bağını aytkanı mesele, bir çeti sopunun aytkanındağı eski aldı. Süyloşülgön söz boyunca Sadık attı alıp getip, iki jigit bir öğür jılkını aydap gelmey boldu.
Анткени Бекмурза Гүлүк атты урдатып жибереми деп күмөн санап, дароо берип жиберүүнөп көрдү. Гүлүк ат менен сулуу кыз буга чейин эле талашка түшүп келген, жана түшө берери анык иш экенин ким таналат. Айткандай, бул Гүлүк ат дагы аз калган талашка түшөрүнө. Эми минтип анын тагдыры чечилип, баасы бычылган соң, атка кызыккандар бармактарын тиштеп кала беришти. Садык Гүлүк ат колуна тийгенге сүйүнсө, чекир арзыганын бир көргөнгө куштар болуп, жылкы айдап келүү үчүн озунуп алгачкылардан болуп, өзү макул болду. Бактыбайды таап келгенден бери уйкусу качып, бир көргөн Айжамалык келишкен сулуунун чырайын арбалып, кан теп жана кандай шылтоо таап барып, каректе калган сулуунун жүзүн көрүп келүүнүн амалын таппай жүргөн. Курган жигит эми минти билдеттин шыбасы табылгансып, көктөн издегени жерден табылып турганына кан теп сүйүнбөйт. Садык кетип бара жатып сопуга кайрылды. Түз кетип калбай коштошуп кетейин деген ойдо. Андан дагы эмне сөз угам деп ойлоду. Сопу узатып жатып, Гүлүккө сак болуңуз. Билем сиздин амалыңызды. Бирок баары бир калмактары таанып коюшу толук ыктымал. Садык өзүнө ишенип, үнүн жогору чыгарды. Ал жагы менин ишим, эч кам санаба. Эң негизгиси тулпар колго тийди. Ушул жашка келгени мындай Гүлүк атты көргөн эмесмин. Атка кызыккандардын бул адат экенин сопу билген үчүн кош көңүл жылмайып койду. Анткени ар бир Гүлүк атка куштар болгон киши үчүн өздөрү кызыккан ат бардык аттан Гүлүк жана сымбаттуу көрүнөрөрү анык иш. Садык тимире алтын таап алган адамдай маңдайы жарык, сопу менен жакшы маанайда коштошуп жолуна түштү. Жолду карата эки жигиттин бири жетелеп бара жаткан атка улам көз агыта карап, андан өөн издеген болду. Ал эми чекир үчүн жол арбабай, жүрөгүнө тынчтык бербеген аял затынын жүзүн бир көрүп алуу үчүн таттуу кыялга жетеленип бара жатканы баам салып караган кишиге билинип эле турду. Мына бул эки адамдын эле эки башка нерсеге болгон кызыгуусу. Көрсө бул жашоодо ар бир адамды жакшы ойго, таттуу кыялга жетелеген, үмүт шамын жандырган кумар оту болот белем. Ооба, Садыктын болгон дитин Гүлүк аты ээлеп алса, чекирдин санаасын сулуу аял заты ээлеп алган эле, Гүлүк ат менен сулуу аялдын азгырыгы бирдей салмакта экенин билгизип тургандай элес берип жатпайбы. Качан гана айыл четине келгенде, Садык атты жетелетип келе жатып, жылкы четинде жүргөн эки жигитти өзүнө кол шилтеп чакырып алып, тез аранын ичинде бул аттын өңүн өзгөрткөндөй болгула да, кулчун саяпкерге тапшыргыла. Бир айдын ичинде табына келип, казакта боло турган ашка даяр болсун, деп карын төгө карады да, аттын тизгинин бирөөнө карматты. Мага жума тез келип жолуксун, деп дагы үнүн өктөм чыгарды. Анан чекирге карап, силер бүгүн өргүп эртең жолго чыккыла. Баса, сен кызыккан жеңең азыр үйдө жок, эртең келип калат чыгар, төр күнүнө кеткен, деди. Бул сөздү укканда чекирдин өлбөгөн гана төрт шыйрагы калды. Башы дароо жер карап, уятынан жүзү кызарып, эмне деп жооп айтууну билбей каткан бойдон калды. Садык бир гана ооз сөз менен болгон өчүн алып алгансып, атына камчы салып, жүрүшүтүн атын шайдоот бастырып алдыга жөнөдү. Чекир үчүн ушул сөздү уккандан көрө чокмор менен башка жеген алда канча жеңил болмок. Ушул жерден улуу акылга дыйкан кишилер эч кандай күч колдонбой, бир ооз сөз менен гана болгон күчүн алып коерун билип, чекир өзүн өзү жек көрүп кетти. Ал турсун Садыктын ордуна өзүн коюп көрүп, анын жанында ким экенин билди. Баарынан сөздүн күчү кандай салмактуу жана күчтүү. Эми чекир үчүн келиндин жүзүн көрүү түккө турбай калды. Ушул сөздү угуу үчүн атайын алыстан келгенине өкүнүп, ичинен катуу бушайман болду. Анан эмне кыла алат? Кабагына кар жаап, түнөргөн булуттай өңү өзгөрүлө түштү. Адамдык сапаты абийири төгүлүп, ушул жашка келгени ушунчалык катуу сынып көрбөгөнгө чекир үчүн жашоо кызыксыз сезилип турду. Аттиң, жок дегенде эле Бактыбайдын калмак тилинде безеленип, бирөөнүн ак никелүү аялына көз артпа деп айткан сөзүн эле көңүл буруп койгондо, анда азыркы жүрүмгө жеткен сөздү укпайт эле го. Садыктын баамчылдыгына, көтөрүмдүүлүгүнө, чыдамкайлыгына ушул бир ооз сөз менен баа берип, алдыда узап бара жаткан аны кызыга карап койду. Түнү менен жигиттер шымаланып, жылкынын өңүн казандагы сууга кайнаган ысык арканды аттын денесине ороп, чылкый кара аргымакты чаар түстү кылып коюшту. Ал эми кулчун саяпкер атты көрүп эле анын күлүктүгүнө кызыгып, таптоо үчүн үйүнө алып кетти. Чынында эле эми аттын ээси эмес, болгон калмактар келсе дагы атты тааный албайт болучу. Садыктын бул ойлогон ою алгач атты көргөндө эле козголгон. Анткени буга чейин дагы мындай иште жигиттерине далай жолу жасаткан. Эртеси таң эрте сарала айгыр баштаган бир үйүр жылкыны айдап,
эки жигит жолго чыгышты. Бул кезде Садыктын жаш аялы Али төркүнүнөн келелик болчу. Анын келерин күтүүгө чекирден күчү жетпейт эле. Кандай жакшы тилек, бийик ой менен келип, арзыганын бир көрө албай кетип бара жатып, өзүн өзү сөз берди. Эми башы бош эмес аял затына көз артпайм деп. Бекмурза бир күлүктү берип, бир үйүр жылкулу болушуна албетте сопу себепкер болгонун эсинен чыгарган жок. Байлыкка кызыкпаган сопу андан соо каттагы сурабады. Эгер барса, Бекмурза куру кол кайтарбайт болушу. Сопу калмак жеринен келгенден бери күткөнү жана эл арасынан издегени бир гана байкуту болду. Анын ошол эле күнү табылганын унукканына бери көңүлү жайланып, эми ага жолугу көкүрөгүн өйүп келет. Кандай болуп чоңоюп, кандай адам болду экен деген суроого жооп таба албай жүргөн күндөрүнүн биринде байкуту өзү издеп келип калды. Аны алгач көргөндө сопу такыр тааныган жок. Бою узун, кара тору жигит келип, адатынча кырда отурганда жанына келип учурашып калды. Чоочун өзү теңдүү баланын берген саламын ооз учунан алып алып, кел жигит, кайдан жол тарттың?» дегенде байкуту дагы сыр бербей, «Алыстан, атайын сени келди дегенден учурашып кетейин деген ойдо ат бастырып чыккам» дегенде сопу аны бүшүркөй карап, «Сен жаңылбасам байкуту болуп жүрбө?» деп суроолу тигилди. Байкуту ушул эле сөздүн айтылышын күтүп турган билем, көзүн бар-бар ирмеп, жүзүн өзгөртүп, «Тааныдың» дегенсеп, эми кучагын жайып, «Сопу, мени тааныбай калдың ба? Экөөбүз бирге уурдалбадык беле?» дегенде сопу ордунан тура калып эле байкутуга боюн таштап салды. Эки дос кучакташып бир топко турушту. Анан гана узун сөздүн учун башташты. Сөз кенен эт бышым убакытка созулду. Аңча үй жактан чакырып калышты. Болбосо дагы канчага чейин олтура беришет эле. Байкуту сопунун келгенин кеч укту. Андан дагы жакадагы иштин бүтмөгү азап эмеспи? Жаңы үйлөнүп бир балалуу болгонун айтканда сопунун ички жарасы дагы козголду. Баягы өзү менен бирге ойногон байкуту ушинтип балага ата болгон эле арадан канча убакыт өткөнүн билгизип турбайбы? Эки курбу илкип басып үйдү көздөй басып келе жатканда байкуту, «Сопу, менин угушума караганда сен калмактар менен тил табышып алып болгон жердин баарын кыдырып чыкканын айтып жатат. Ушул кеп чынбы? Азыр бардык жерде сен эле кеп кылган эл сынчы табып чоң молдо болуп каттанып келиптир деген сымал кулак уга элек сөздөрү эл аралап жүрөт. Деги ушул айтылган кептерде чындыктын үлүшү барбы?» Сопу мыйыгынан күлүп, «Элдин оозун ким тыят? Ар ким өз укканына өзү кошуп айта берсе тилде сөөк жок да айтыла берет». Алдыга чыккан Маркага экөө удаа салам берип сөз бөлүнүп калды. Марка учурашкан байкуту экенин дароо эле таанып, бир саамга үнсүз туруп, «Байкуту, кушпооң бек болсун, сени үйлөндү деп уктум эле». «Андай болсун, баса, байке уулду дагы болгом». «Жакшы болгон турбайбы, карачы, жердин алыстыгын уккан эмес экенмин. Баскыла силерди күтүп калышты окшойт, үйгө киргиле. Досуң келгени конок үйдөн өксүп ала элек. Чогуу конок бол» деп алдыга басты. Сөз тасмал четинен орун алып олтурганда, башталды. Аксамай, «Байкуту, сен ырас келген турбайсыңбы? Апаң Шарапат кандай? Жакшы жүрөбү?» деди эле байкуту. «Мени издеп табам деп бутун оорутуп алып, азыр деле баягы ойдон буту жакшы боло албай жүрөт. Ошондогу окуяны такыр эстегим келбейт». Эсет кесилген эттен оозуна салып, «Эгер апаң ошондо сени издеп чыкпаган болсо, сен азыр жаныбызда отурбайт элең да. Апаңдын буту ооруганы эч нерсе эмес. Эң негизгиси сен аман калбадыңбы? Ал эми биз сопуну издеп барып, аз жерден калмак жеринен кайра кайтпай кала турган болгонбуз. Мунун баары бала үчүн кылган далалат. Ата менен эне эмгегин баалай билген бул жакшы баланын белгиси. Мунуңуз туура кеп, мен эч качан апамдын ошол эмгегин эсимден чыгарбайм. Ошол окуядан кийин мени катуу кайтарса, азыр небересинин жанынан чыкпайт. Калмак дегенде тим эле уккусу да келбейт. Айткандай, сопунун келгенин угуп алып абдан сүйүнүп, бутунун айынан эле калды, мында келе албай. Андан дагы биз жакта сопунун дарегине кулак укпаган ар тараптуу сөздөр айтылып жатат. Колум бошогондо эле мени мында жиберди, сопунун дайынын билип, учурашып кел деп баарыңарга салам айтты. Аксаамай күлө карап, «Апаңа дагы бизден салам айт. Сопу кийин убакыт болуп калса өзү бары учурашып кетер». Сопу бир саамга жер тикте олтуруп, «Аяш апамдын илдетин мен айыктыра алам. Мен калмак жеринен бир табып менен абдан жакын мамиледе болуп, бир топ нерсени үйрөнгөндөй болдум эле. Ал киши тамыр кармап, илдеттин оорусун билип койчу.
Менин баамымда аяш апамдын буту катуу кокустап, тилингенде кан менен кошо денеге кир-кирип кеткен чыгар. Аны көрүп туруп, билип даралаш керек. Байгуту тимеле апасынын илдетинин дарысы табылгандай сөйүнүп, "Сопу, эгер апамды айыптырсаң, өмүрүм өткөнчө разы болот элем. Күндүз эч нерсе эмес, түнү сыздатып кээде ыйлап чыгат." деди. Сопу дагы ойго алаксып, "Мен азыр эч нерсе айта албайм. Илдетти көрмөйүн." Эсет сөзгө аралашты. "Балам, аяш апаң кыйналып жатса барып кел." Аксамай дагы сөзгө кошулду. "Кап, баягы ойдон эле ооруп жүрөбү? Оорунун азабын тарткан экен." Байгуту, "Баарына калмактар күнөөлүү. Алардын айынан апам эле эмес, канча кишилер жабыркады. Эгер алар Сопу экөөбүздү уурдаган болсо, апам оорубайт эле го." Сөз ар тараптуу уланып, небир түркүн сөздөр айтылды. Билинбеген менен Байгуту дагы бир топ сөз мерекени билинип калды. Жакшылардын талашынан сыр чыгат, жамандардын талашынан чыр чыгат дегендей, бул күнү түн ортосуна чейин коурашып олтурушуп, небир түркүн сырлар айтылды. Уламыш чомоктордон бери кеп кылынды. Сопу эмнегедир ушул жолу абдан чечилип сүйлөп чет элге барганын, ал жакта жашоо шарт такыр башкача экенин, медицина тармагына да токтолду. Күчтүү табыптардын жасаган дарыларына ар кандай илдеттерди алдын алуу керек экенин түшүнүктүү кылып айтып берди. Сөздү уккан жерге айт демекче, кунт коюп сөз угуп отургандардын ооздору ачылып калды. Баятан бери көп нерсени уккан Байгуту, Сопунун көргөндөрүнө, уккандарына таң калып, суроо бергенди гана билип отурду. Ар бир сөздүн дагы айтыла турган учуру келет эмеспи? Эмнегедир Сопу келгенден бери айтпаган сөздөр дагы оозунан чыгып кетти. Уулунун далай жерге барганын уккан Аксаамай, "Балам, жанагы колунан келгендер ажы болгону барган жерге да бардыңбы?" дегенде Сопу, "Бир эмес 2-3 жолу барбадымбы? Мен бир гана кыргыз менен калмак тилин эле эмес, фарс тилин, араб тилин, түрк тилин үйрөнүп, дагы көптөгөн тилдерди түшүнүп жооп бере алам. Бул эми мактаныч эмес, чоң гана билгенимди гана айттым." Эсет уулуна карап, "Балам, деги сак бол. Көздүүнүн көзү тилдүүнүн тили тийбесин," деди кыска гана. Убада боюнча Сопу эртеси Байгуту менен бирге жолго чыкты. Эки достун сөздөрү бүтпөй коурашып келе жатышты. Жол алыс. Алдыдан минген аттары бир калыпта аяк шилтеп, жол арбытууда. Бир кезде чоң айылга туш келишти. Бул айылды айланып өтүп кеткенге болбойт эле. Анткени жол ушул айылды кесип өтөт. Эки атчан жолуккан кишилерге учурашып, салам берип келе жатышты. Албетте, тааныбаган соң ким менен кимдин иши бар? Сопунун бир кезде боз үйдө жөнөнүп отурган, жүзүнөн нуру өчпөгөн кишиге көзү түштү. Ал кишинин оордан кыйналганын көрүп эле билип, аттын башын буруп, ага жакын келип, аттан түшө калып учурашты да, тамырын кармап көрүп, "Сиздин илдетиңиз өтүшүп бара жаткан турбайбы?" деп жанына дайым салып жүргөн дарыдан берип, сунушун айтты. "Сиз бүгүн колуңуздан келсе жаш сорпо ичип, жылуу жатыңыз. Бул дарыны азыр ичип, анан тамактын алдында дагы ичиңиз. Кайра келе жатканда сизге жолуга кетем. Ага чейин мен айткандарды жасап туруңуз," деди. Жан айласы кетип, эмне кылышты билбей турган кесел адам Сопунун берген дарысын алып калды да абдан ыраазы болду. Анткени өзүн таштап салган болучу. Айыга турган орунун шыпасы өзү табылат дегендей, Сопунун келип кеткени тегишинин кабагы ачылып, берген дарыны ичкенде тер деп чыкты. Жаны кыйналып турган киши тер дегенде кадимкидей өзүн жеңил сезип, тер менен кошо ичиндеги илдет сыртка чыгып кеткендей эле болду. Дароо кабагы ачылып, жүзүндө нур пайда болду. Эки күн жол жүрүшкөн соң түш ой Байгутунун үйүнө келип түшүштү. Шарапат жан ала албай учурашып, көзүнө дагы жаш алып жиберди. Анан эмне кылат? Сопу ал жайды сурагандан соң эле Аяш апасынын ооруган жерин кармалап көрүп, "Аяш апа, илдет катуу өрчүшүп кеткен турбайбы? Бутуңуз тилингенде тарамыштарга доо кетип, катуу жараланып калган экен. Эми сиз чыдашыңыз керек. Бул жерди жакшылап дарылабаса болбойт. Дагы жакшы чыдап турасыз," деп бир чынадан чай ичилгенден кийин эле ишти баштады. Алгач денени жумшарткан дары сүйкөп, анан доо кеткен тарамышты бир топ коушалап, бир далайга олтурду да, качан учуру келгенде даярдай келген дарысын жаап, кайра таң койду. Түнү бою уктабай чыкчу Шарапаттын эми жаны жаялып, канча күндөн бери түнү уктабаган Шарапат ошол күнү уйкусу тынч болуп, көшүлүп жакшы уктады. Бул аракетин 3 күн жасады да, анан Сопу кайра изине кайтты. Шарапат жөн эле чечегей чеч боло сүйүнүп, Сопуну эмне кылып ыраазы кылышты билбей турду. Элден уккан сөздөрү чындыкка жакын экенин даана билди. Эч ойлогон эмес, бул оорусунан Сопу айыктырарын. Канча жыл азап тартты. Эми минтип ал тарткан азаптары артта калды. Эх, жан ооруткан оорунун шыпасы табылса кандай жакшы. Сопу мындай көңүл көтөргөн көп эле иштерди жасаган. Ал турсун чоң шаарларды көрүп, көзү каныгып калганга, майда барат илдеттерди айыктырганга көзү жетип,
илдетке кабылган адамдарды айыктыргандан качпады. Кайра изине кайтып келе жатканда тиги адам алдын тозуп чыгып, бол бой бир күн коноктоду. Сопу айтканды жасап, алгычыдагы оорусунан кутулганга жан алгалбай сүйүнүп, берерге ашын таппай турду. Сыйга сый, сыр аякка бал дегендей, өзү жаш болсо дагы көп нерсеге көзү жетип, элдин оозуна алынып, жакшы аталганына атасы менен апасы да ыраазы болуп, ичтеринен сыр бербей, сый үстүндө болушту. Эгер калмактар урдап кетпеген болсо, артында туяк калып, атын чыгарган Олуяз ата балдар калат беле, ким билет. Чыгарманын аягы. Айткандай сопунун биз балалык гана тагдырына үстүртөн токтолдук. Анын элге кылган кызматына, алдыны көрө билген ол уялыгына, ушул замандын болорун алдын ала мындан 2 кылым илгери айтканына, белгилүү инсандар Калыгул Бай уулуна, Төкмакын Арстанбек Буйраш уулуна жана дагы көптөгөн идереги бар балдарга сабак үйрөткөнү, эң алгачкылардан болуп Кочкорго медресе салганына токтолсок, анда сөз аягы түгөнбөйт. Айткандай эски адамдар өзгөчө сопу атанын касиетине ушундай терең баа беришкен. Эгер кийин убакыт болуп, учур келип калса, анда сопу атанын кийинки тагдыры жөнүндө кенен токтолуп, изденип жазууга туура келет. Ооба, бул китеп көркөм адабий тилинде гана жазылды. Тарых парактарын чукуп, казып издеп, жылдарды туура келиштирип, чындыктан тайбай жазуу үчүн убакыт али алды да. Айтканга оңой болгону менен, сопу атанын бир кезде элге абдан кадырлуу адам болгонун эсибизден чыгарбаганы озоң. Анткени эң алгачкылардан болуп, ири-ири өлкөлөрдү кыдырып, жашоонун башкача нугун көрүп, билим алып, кат таанып келгени, андан дагы касиетинин күчтүүлүгүнөн ушул замандын болорун билип койгон эле улуу сөздүн башын козгойт. Биз элибизден чыккан чыгаан инсандарыбыздын жасаган иштери менен кабардар боло жүргөнүбүз абзел. Кымбаттуу окурмандар, эгер биздин каарман сопу ата жөнүндө кимде ким угуп, билгендери болсо, анда байланышып коюңуздарды өтүнөм. Сиздерге жашоодогу жакшы нерселерди каалайм. Азиз окурмандар, ылайым китеп менен бирге болгула. Автор Бердикожо Биназаров Таштанбекович.